Алейкум, урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулары! Бүгүнкү күнгө 4-март 2023-жылы, биз алтынчы күндө курса менен сиздерди таанышабыз. Бүгүн кулдук түшүп кетти, урматтуу туугандар. Жана лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Анан эртеңки калпак майрамыңыздар менен куттуктайбыз сиздерди. Кеттик анда, банктын жанына көрсөтөбүз. Мына, туугандар, мына келдик Капитал банкка. Келдик Капитал. 87 сом 32 доллар, 92 сом 70 евро, 1 сом 15 тиын рубль экен. Урматтуу туугандар, караңыздар, бул жерде рубль ошондой экен, көрүнүп атат, туугандар, караңыздар. Азыр башка банкка барабыз, башка банкта кандай экенин ошол жерден көрүшөбүз. Урматтуу туугандар, Валчикке келдик. Валчиктерде 87 сом 30 тиын доллар, 1 сом 14 тиын рубль, казак теңгеси 13 тиын, өзбек сому 0,75 тиын. Караңыздар, көрүнүп атат, туугандар. Урматтуу туугандар, мына бул жерде деле ошондой экен, караңыздар. Валюталардачы 1 сом 14 тиын экен рубль, казак теңгеси 0,14 тиын, өзбек сому 0,75 тиын экен, а доллар 87 сом 30 тиын экен, караңыздар. Урматтуу туугандар, Эки Ислам банкка келдик. Эки Ислам банктан 87 сом 32 тиын, 87 сом 30 тиын доллар, 92 сом 60 тиын евро, 1 сом 15 тиын рубль экен, урматтуу туугандар, караңыздар. Урматтуу туугандар, Финка банкка келдик. Финка банктан 87 сом 40 тиын доллар, 93 сом 40 тиын евро, 1 сом 15 тиын рубль экен, урматтуу туугандар, караңыздар. Урматтуу туугандар, ушу менен Ноокат Кабар 24 каналы сиздер менен коштошот. Дайыма тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Өлкөбүздө эртеңки калпак майрамы менен сиздерди куттуктайбыз. Ноокат Кабар 24 каналы дайыма сиздердин кызматыңыздарда. Жана лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Сиздер менен коштошобуз, тынч болуңуздар.